Элди аралап келдим. Мурда көпүрөнү сурайт эле, жолду сурайт эле, бала бакчаны сурайт эле, суу чыгарганды сурайт эле. Азыр эмне болуп баратасыңар, ынтымак болсоңор болот беле, саясий маданиятты бизге көрсөтсөңөр болот беле деген маселени айтып атат. Элдин үнүн жеткизүү менин депутат катары милдетим. Ошол күчтү, ошол духту, ошол демди тышка көрсөтөлү. Менин бир тилегим ошол. Урматтуу берекелерим, качан ынтымак болот? Ынтымак качан болот? Мен бирдекени байкадым: ушул парламенттеги ал акыбал, өкмөт менен парламенттин мамилеси элдин маанайына кадимкидей таасир этет экен. Бирөөнүн ызатын, аброюн тебелеп, эч качан ызат, абройго жетпейсиң. Күч менен, бийлик менен, байлык менен, машина менен, алтын күмүш менен эч ким ызат, аброй таба албайт. Бизге чейин канча бай өттү, канча бий өттү, азыр топурагы торко болсун. Биз тебелеп турган чөптөр бир кезде үстүбүздө өсүп турган болот. Топурактан жаралганбыз, топуракка кайра кетебиз. Бийлигибизге таянып текебердик кылбайлы. Бир адам ушундай байлыгына, бийлигине таянып текебердик кылганда, бир даанышман айткан экен: «Ичиңди жарса, эмне чыгат, билесиңби?» — деп. Бул бир улуу сөздө уят жок. Кандай тамчы жаралдың эле өзүң жийиркеңден, ушуну эстеп кой деген. Өлгөндөн кийин 3 күн көмүлбөй калсаң, акыбалың кандай болот, ошону эстеп кой деген. Кокус тишиң жуулбай 2 күн жүрсөң, жаныңа ким келип сүйлөшөт, ошону эстеп кой деген. Топурактан жаралдык, топуракка кетебиз. Ошон үчүн бул жерде канча депутат отурду, канча министр келди, канча өкмөт башчысы, канча президент чыкты, биз сизден сенге бир дагы өтө элек болчубуз. Ушунчалыкка түшүп кеттикпи? Эми мен башка бирөөгө айткан жокмун, өзүм айтып атам. Анткени өзүмдүн кулагым, өзүмдүн жүрөгүм өзүмө жакыныраак. Ызатты бийлик бербейт, байлык бербейт, ызатты Жараткан берет. Ниетиңе жараша, пейилиңе жараша, адебиңе жараша, ынтымагыңа жараша. Бирок элдин арасына барганда, чынын айтам, бул жолду да эч ким сураган жок, каналды да эч ким сураган жок, ынтымак болушубузду каалап атат. Бүт сүйлөгөн ошол. Мен ойлодум эле, мурда кытай.